Күн батыш жагын карап ал. Могу күн батыштагы. Кийинки оюнчулар Ирису менен кимдер ойнойт болду экен? Так, оюн талаасында анда эмесе Жайыл менен Ирису 1. Жайыл менен Ирису 1 болот. Оюн талаасына чыккан күн батышта Жайыл жана Ирису 1 командалары оюн көргөзүүдө. Мынакей, булар улак түшө эле бири бирин кайтарып, бири бирин аңдып, тороп, тосуп атышат. Ал эми Бекитай менен Телман командасынан кийинки даярданып турсун. Моңголдор жаштары жана Алексеевка 1, күн чыгышка даярданып тургула. Моңголдор жаштары, Алексеевка 1. Алардан кийин даярданып турсун Ефранос Жакта менен экинчи Калдык командалар 1. ойноп атат, булар башка. Ал эми күн батышка даярданып турсун Петропавловка жана Бала айылчы, эме, Ирису 1 менен Жылкы сарай менен Петропавловка даярданып турсун. Иә. Улак көтөрүлүп калды. Нак кызык оюн болду мынакей. Ирисунун балдарына Эсеп келип атат. азырынча 1-1. Ал эми мына күн батышта келаткан командалар булар. О, мына сонун. Жайыл менен Ирису 1дин, мынакей, Ирисунун жигиттеринде окшойт. Ирису 1дин оң такымга басып алган Ирисунун жигиттери жанталашып улакты таштай албай, таштатпай жаткан булар Жайылдын жигиттери. Мынакей, булар эми бири бирин жакшы өздөштүргөн, бири бирин жакшы билген командалар, бири бирин жакка билген командалар. Кимиси кандай оюн көргөзөт, кимиси эмне кылаарынан бери билген командалар. Ал эми бул жакта болсо баягы эле Бектай менен Телман, мынакей, эң сонун Чабыш керек. Көрүнүш. Карагылачы, экөө кандай алып келатат. Боз ат менен сол такымга баскан мына аутка чыгып кетти. Азиз, аут, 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 айс. Мына сол тарабың аут, мына аут болуп калды, көк атчан. Мына могу Салым. Мына, карап Салып ушунда койду. турбайбы могу бүйтсек, мына аут, мына. Мына могул жер аут, көрүп алгыла, жигиттер. Мына аут, айс, мына көрүп алчы, мына аут. Болбойт, болбойт, болду. Нар жака ойнойт, бүттү. Мына аут. Ушул аут, нар жагын карачы, канча болду. Ирисунун жигиттери бир салым салды, мына Ирис командасы. Болду. Анда көп келек кереги жок да. Аутка сайып коюш керек. Старт берилди, мына башталды улак. Жайыл менен Ирису 1 командасынан даярданып турсун. Жылкы сарай, Петропавловка. Андан кийин даярданып турат Бала айылчы, Беловодский. Ал эми күн чыгышта Моңголдор жаштары менен Алексеевка 1 жана Ефранос, Калдык 1 командалары даярданып турабыз оюн талаасына. Мынакей, Бекитай менен Телман. Улакты бастырган каяктын жигити болду экен? Ирисунун оюнчулары. Ак футболкачан мынакей. Биякта менин жанымда Телман деп атышат, кимиси экенин билбейм. Алыстан жакшы көрүнбөйт. Барбы дагы эле? Телмандын жигиттеринде деп атат улак. Акырын, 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 акырын абайлагыла мынакей. Эсеп барбы, жокпу, аны азыр таекчи аныктайт туурасын. Да, бул жакта Жайыл менен Ирисунун оюну бүтө элек. Эсеп барбы бул жакта? Каяк? Азырынча Ирису командасы 1-0 эсеби менен алдыда келаткан экен, үстөмдүк кылып жаткан экен Ирису. Эми Ирисуларга бүгүн жарашат кандай. Бүгүн той Ирисунуку. Ирису командасы дагы Ачылды эле мына. улакты басып жүрөт, оң такымга басып жүргөн. Арген деген жигит. Арген деген жигит, билесиңер, Сарак менен бир мыкты оюн көргөзчү. Мен Арген жээним да сенин. улакты басып жүргөн ошо Сарактын баласы окшойт, бул дагы окшош келатты. Каяк жеңишке жетти я? Телман командасын куттуктайбыз. 2-0. Анда 2-1 болду. Анда эмесе 2. Монголдор жаштары менен Ирис 2. Алексеевка. Монголдор жаштары менен Алексеевка командасын айыс оюн талаасына чакырып. Монголдор жаштары жана Алексеевка 1 командасы. Түшпөй калды буюнда. Ирису менен Жайылдын канча убакыты калды болду экен, Эрлан? 2-0 болду, бүттүк да. Значит, Алтынбек, канча убакыт калды? Да, 4 мүнөт кенен убактыбыз бар экен дагы. О, мынакей, бүгүн эң жакшы погодада, баардыгына аба ырайы эң сонун болуп берип атат бүгүн. Майрам күндүн урматына мынакей ушундай келин той. Самат мынакей бүгүн мындай ак той берип атат. Балбандар жаштары менен. Алексеевка 1. Алексеевка 1, Азиз. Алексеевка 1 менен Монголдор жаштары. Мына Алексеевка чыкса керек. Эмне чытат? Монголдор жаштары барбы? Өтүп кетти, өтүп кетти, жарабайт. Монголдор жаштары жокпу? Эки чытап кой. Иши болду. Монголдор жаштары жок болсо, Алексеевка жеңишке жетти. Анда эмесе Ефранос калдык 1. Жакында эми. Түшпөй. Ефранос калдык 1, даярданып турсун ушул жакка. Воен Антоновка менен Жекен даяр болуп турсун. Ефранос калдык 1, Азиз. Оюнга Ефранос калдык 1. Ефранос жана калдык 1 командалары оюн талаасына чыгабыз. Азат алган жок. Ефранос жана калдык 1 командалар эртелейбиз, командалар. Мен эртеден бери алдын ала төрт команданы атап коюп атам, даярдап болуп турсун деп. Мынагы Иирису менен Жайылдан кийин Жылкы Сарай менен Петропавловка даяр болуп турабыз. Жылкы Сарай жана Петропавловка. Кийинкиси ким? Кийинкиси Воен Антоновка Келатат менен Жекен. Ирисунун командасы. Воен Антоновка жана Жекен командалары. Антон, Жекен. Оюн талаасына Воен Антоновка, Жекен. Ай, жигиттер, мындан кийин мындай болбойт. Телефон менен Жарабай калды, жетпей калды. команда даяр деп каттатып коюп, Кызыл лентага тийиш керек экен. Токулексинен жаздырып Эмне коесуң. болуп атат булар эми? Мындай командаларды экинчи каттабайбыз. Чыта болду, чыта, чыта. Өздөрү келип жазылмайынча. Аттар жөнөкөй берип коюп. Анда эмесе Жекен менен Воен Антоновка. Көтөрдү кайра мына. Жекен менен Воен Антоновка чыгарыбычы. Азиз, сен чаташтырбачы. Воен Жекен менен Воен Антоновканы чыгары. Тигилер чыксын, келсин. Эми даяр болсо чыгара бер да, даяр экен, чыгара бер. Воен Антоновка даяр, чыгарып, чыгара бергиле да. Аут, аут, аутка кетип калды. Калдык келип калды, тумай, э. Атаандашпай, калдык менен Эфранос чыгара бер. Калдык, Эфранос. Жашка кире. Ха. Эме Воен Антоновканы кое тур, болду. Булар келип калды, даяр экен. Ирису да калды. Воен Антоновка кое тургула, мынакей. Калдык менен Эфранос. Азиз, мына калдык кетти. Калдык менен Эфранос. Акырын ташташ керек. Таштады. Калдык 1, мыналар кимдер? Эми жарайт. Э, калдык, беркелчи, чыгар экен. Командасы, беркел. Эки команда эместиң, айт. Мыналар кимдер, аттарын жазып коелу. Эки команда жаздырган. Бирөө эле.